Номер 8-чи жол тейлөө мекемесинде күнжылгандан тарта тынын жок. Учурда жаңы келген техникалардын бири менен онарча жаңы талап ашырма жолун тегиздөөдө. Жолчулардын айтымында буга чейин эски грейдерлер менен бир күндө 5 чакырым жолду гана тазалап келишсе, азыркы тапта жаңы келген техникалардын жардамы менен бир күндө 10 чакырымдан ашык жол түртүлүп тазаланат. Мындай жагымдуу шарт бир гана убакытты үнөмдөбөстөн айдоочулардын дагы түйшүгүн бир топ жеңилдетти. Мурунку грейдерлерди көрчүсү, тоңушу эле талаада жаткалчу. Жаңы техника экен, жакшы экен, ылдам жүрөт экен. Башкаргандарды жакшы, ылдам-ылдам. Улам-улам өтпөйт. Урулуп турганда күчтүрөк, ылдамыраак жүрөт. Биз былтыр жаңы 5 техника менен камсыз болдук. Бир автогрейдер, бир Хова автоунаасы, самосвал автоунаасы, 2 каток анан 1 укладчик менен. Былтыр биз өзүбүздүн 1 километр уна жолду асфальттадык, андан тышкары Нарын шаары боюнча 5,5 километр асфальт басканбыз. Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасынын Нарын облусундагы филиалына акыркы 2 жылдан бери 42 жаңы техника келди. Мындай толуктоолор менен облус аймагындагы жүрүп жаткан жол тармагындагы иштер бир топ арбыды. Алсак, өткөн 2023 жылы Нарын шаарынын 32 көчөсү асфальтталып, калаа тургундарынын чаң баскан көлчүк кечкен көйгөйлөрү артта калды. Биздин ушул жумушту аткарууга баардык эле кышкы жумуштар, жайкы жумуштар, асфальт төшөө жана башка жумуштарга ушул жаңы келген техникалардын көмөгү абдан көп тийип атат. Мурда ошол техникалар жетишсиздигинен жумуштарды аткарууда биз жеке жактардан арендага алып жүргөн болсок, аларга дагы ошончолук биздин бюджеттен акча кетчү. Бүгүнкү күндө ошонун баары өзүбүзгө калып, жумушчу механизаторлордун айлыктары көбөйүп ошонун эсебинен. Эске салсак, облуска жакында эле келген 4 Хово үлгүсүндөгү унаа жолчулардын кыш мезгилиндеги тайгак жолго кол менен кум чачмай түйшүгүнөн куткарды. Бир эле учурда алдынан карды күрөп кетсе, артынан өзү кум сээп көптөгөн жолчулардын колун кармабай калды. Ал эми ушул техникалар кышкы жумуш менен эле токтоп калбай, жайкысын Достук асфальт бетон заводуна шагыл ташуу иштерин аткарууда. Нуруз Абылаев, Бахтияр Сарсаров, Ала Тоо 24, Нарын облусу.